Министрлер кабинетинин төрағасынын орынбасары медициналық жоғарғы оқу жайынын атамекендік саламаттық сақтоо тутумун түптөөдөгү тарыхый маанисин белгиледи. Министрлер кабинетинин атынан академиянын профессордук окуучулук курамын жана студенттерин жаңы имараттан курулуп башталышы менен куттуктады. Иса Ахунбаев атындагы медициналық академияны өнүктүрүүгө өзгөчө маани берилет. Негизги милдет коомдук саламаттык сактоону өнүктүрүүгө умтулуубуз керек. Буга чейин объективдүү себептерден улам кемчиликтер болгондугун моюнга алуу керек. Учурда президенттин чечкиндүүлүгүнүн жана мамлекеттик деңгээлдеги кадамынын аркасында жана бюджеттик мүмкүнчүлүктөрдүн жогорулашын эске алуу менен саламаттык сактоо тармагын өнүктүрүүгө каражаттарды багыттуу артыкчылыктуу милдет болуп саналат, деди Эдил Байсалов. Министрлер кабинетинин төрагасынын орунбасары белгилегендей, саламаттык сактоо тутумунда жаш адистердин айлык акысын жогорулатуу жаатында тийиштүү шарттар түзүлүүгө тийиш. У нас здесь мировые светила здесь работали, преподавали. Бул университетте дүйнөлүк илимдин мыктылары иштеген. Бүгүнкү күндө дүйнөнүн ар кайсы булуң бурчтарында иштеп жаткан академиянын бүтүрүүчүлөрүнүн ийгиликтери жалпыга маалым. Учурда жаш дарыгерлерди өлкөдө иштеп калуусун камсыздоо милдети турат.